Ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген Дастан Алымбаев Борбордук шайлоо комиссиясынын маалымат бөлүмүндө иштегенине бир жылдын жүзү болду. Учурда жарандардын кызыккан суроолоруна жооп берип, БШКнын колл борборунда эмгектенүүдө. Анын айтымында, калктын аярлуу катмары үчүн баардык шарттар түзүлгөн бир гана ушул мекеме. Общественный приемный цех, здравствуйте. Закрывается ли на обед? Жок, бул жакта атайын здание дагы жаңы бул жака көчүп келди, бир жылдай болду. Пандустар бар, даже уборныйга чейин бүт полностью жасашкан, атайын мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга ыңгайлаштырып. Даже экинчи, үчүнчү этаждарга чыкканга дагы атайын лифттерди алып коюшкан, мобильный лифттер деп коет. Экинчи, үчүнчү этаждарга без проблем чыга алабыз. Бүгүнкү күндө Борбордук шайлоо комиссиясында түзүлгөн колл борбордо 11 адам эмгектенет. Алардын сегизи мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар. Мунун катарында көзү азиз Жоомарт Кокумов да бар. Иштегенине жарым ай болсо дагы, техниканы бат өздөштүрүп, колл борбордун үлгүлүү кызматкери. Здесь у нас установлена специальная программа, озвучивающая для слабовидящих. Бул жакта атайын көрбөгөндөр үчүн программа орнотулган. Кайсы бурчту баспа, баарын айтып турат. Мунун жардамы менен тиешелүү бланкаларды толтурабыз. Жарандар бизге өздөрүнө жакын шайлоо участкаларын сурашат, аны таап, тактап беребиз. Негизинен кандай тапшырма берилбесин, эч кандай көйгөй жок эле жасайбыз. Вот также благодаря я отвечаю на звонки. То есть я могу полноценно работать и выполнять поставленные задачи. Аталган колл борбордун кызматкерлери жарандарга шайлоонун жүрүшү тууралуу маалымат берип, кызыккан суроолоруна жооп беришет. 900. Ал эми хрусталь сөөк оорусу менен жабыркап келген Гүлмайра Маалимбай кызы мурунку шайлоолордо байкоочу болуп иштеген. Бул жолу Боршайкомдун кызматкерлери операторлук жумушка чакырганда, ойлонбостон макул болгон. Да, конечно, вы приходите, говорите, что вы там по прописке. Келгенибизден кийин 2 күн окутуу болду. Биринчи күн суроолор боюнча, анан экинчи күн техниканы көрсөтүп үйрөтүшүп. Башында кичине мынтип толкундануу болуп атты, себеби мен көптөн бери чөйрөгө чыкпай, үйдө болуп калгандыгым үчүн. Анан биринчи, экинчи чалууну кабыл алгандан кийин эле уже мындай өзүңө өзүң ишеним пайда болуп, уже мен деле эмете алат экенмин дегенсип, уже алдына карай сүрүлүп кеттик. Анан бул жерде биздин Максат байкебиз үйрөткөн компьютер, мен компьютерден кичине көзүм да, зрениям начар болгон үчүн кичине кыйналдым башында. Белгилей кетсек, Борбордук шайлоо комиссиясы жана Бириккен Улуттар Уюму менен бирге ачылган колл борбордо калктын аярлуу катмарлары үчүн баардык шарттар каралган. Андан тышкары, аралык сакталып, вирустун алдын алуу иштери менен бирге залалдандыруу иштери 2 саат сайын жүргүзүлүп турат. Нурай Кайратова, Бексултан Мурадилов, СТВ.